Бириккен Араб Эмиратынын арыз жазуусуна себеп болгон кыргыз командасындагы ойноо укугунан ажыратылган Александр Титов 19 жашта. Ал мындан 2 жыл мурун Кыргызстандын жарандыгын кабыл алган. Дордой командасына мүчө. Тандоо туру башталгыча атайын кат жөнөтүлүп, Титовдун ойноосуна уруксат алынган, дейт Хоккей Федерациясынын президенти. Титов боюнча эмнеге маселе көтөрүлүп калган? Бизге Российская Федерация да тяга да бизге да маалымат берген, ал 17-нчи жылы оюнду бүткөн деп. Ошондо 2 жыл болот. Бирок анан 2-чи 3-4 күндөн экинчи кат келип атат. Жок, 18-нчи жылы 2 оюн ойноптур депчи, 2 оюн мартка чейин 2 оюн ойноптур деп. Биз ошо катты алгандан кийин Эл-Араб Федерация дагы 28-ын алып атат. Ошо катты биз да алып атабыз. Анан биз кат жазып атабыз. Титов боюнча ушундай ситуация болот. Ал бизде ойногон, бирок аякта бир ойын, эки ойын ойноптур ситуация кандай десек, 30-да бизге жооп берип атпайбы? Болот. Кыргызстандын оюнчулары буга чейинки этаптарда Кувейт, Таиланд, Босния жана Герцеговина, Гонконг командаларын ири эсеп менен утуп алышкан. 6 апрелде Кыргызстандын курамасы өз тайпасындагы акыркы атаандашы Бириккен Араб Эмираттарынын оюнчуларын жеңип, лидер болгон болчу. Мындай жеңиш өз кезегинде кыргызстандык оюнчуларды хоккей боюнча чемпионаттын 3-чү дивизионуна чыгууга мүмкүнчүлүк бермек. Бити пропущенный шайба боюнча да биринчи орунда келаткабыз, ачко боюнча да биринчи орунда келаткабыз. 5-и денондук болуп, 6-чу күнү ошо чечилүүчү оюн болмокта. Арабский Эмират 2-чү орунда келаткан. Ачколорубуз бирдей, бирок забиты пропущенный биз плюс 32, Арабский Эмират плюс 28 болчу да. Ошо биринчи, экинчи орун, ошо кимибиз жеңсек, ошону биринчи орунга чыгабыз деп. 4 оюн өткөзгөнбүз, общий 5 оюн өткөздүк. Арабский Эмираты финалда 7-3 эсебинде. Эскерте кетсек, 2020 жылы Швейцарияда өтө турган дүйнө чемпионатына тандоо турунун алкагында Кыргызстандын командасы 4 атаандаш команданы утуп, дүйнө биринчилигине жолдом алмак. Бирок кыргызстандык команданын курамында чет жактан легионер бар деген күнөө менен улуттук хоккейчилердин 4 оюну жокко чыгарылган. Адистердин айтымында биздин оюнчулар алдына коюлган милдеттердин бардыгын так аткарышкан. Командасына мындай айтканда жетекчилигине шылтоолу керек болчу. Титов болбосо бөлөгү чыкмак, бөлөгүн болбосо бөлөгү чыкмак. Алар эптеп эле шылтоо табыш керек болчу. Эгерде мындай чыгара келгенде биздин команда өзүнүн милдети эмне кылыш керек болчу, ошону кыла алды, аткарды. А арабтар болсо эмнени кааласа өздөрүнө кыла алды да. Булардын адаты кандай экенин билесиңер да. Буларга эмне болсо, кандай кир болбосун, кандай бок болбосун, эптеп жеңиш керек. Хоккейдеги беттеште калыс болбой калды деген Кыргызстандын Хоккей Федерациясы эми эл аралык хоккей федерациясына кайрыла тургандыгын айтышты. Ал тараптан кандай жооп келет, азырынча белгисиз. Айжамал Бакытбек кызы, Денис Курганов, 5-канал.